Kutman tan dostlar, bugünkü günde biz özgürçü könügülördü körsötüp, aerobikanı, ritm könügülördü jasaybız. Baştaylı. Marş namesti. Oz jerinde marş. Эми биз 10 жакка биринчи кадам таштап, колдор менен, муштум менен урушубуз керек, окей? 1 2 3 баштадык. Эй. Демди чыгарабыз. Дагы. Присетка өтөбүз. Ылдый жакка. Демди чыгарабыз. Өйдө жакта демди чыгарабыз. Кайра марш. Колдорду астыга эми. Разножка. Кеткис. Эй. Мени менен чогуу. Азыр кайра биринчи кыймылга өтөбүз. Дагы. 4 3 2 1. Эй. Эй. Даярданабыз. Приседке отуруп туруу. Дагы 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Марш намести. Есть. Колдорду өйдө жакка сунабыз. Марш. Демди алдык. Чыгардык. Кайра дем алабыз. Чыгарабыз. Кайра. Чыгарабыз. Колдорду алдыга сунуп баштайбыз. Даярданабыз. Азыр акыркы аябай бат жасаш керек. Башла. Дагы 8, 7, 4, 2, 1. Маршка өтөбүз. Марш. Демди алабыз. Колдорду түшүрүп чыгарабыз. Кайра. Демди алдык. Чыгардык. Дагы 2 жолу. Акыркы жолу. Браво! Эн сону. Ошо менен биз бүтүп калдык. Эмки эфирлерде көрүшкөнчө.